Төгүлөт, мал рызкы баш дөлөт, малчылыгың чоң дөлөт, киши рызкы чыр дөлөт, тирилигиң чоң дөлөт. Баш жастыктан тайганда бар оокатың татыбайт, тил күрмөөдөн өткөндө тирилигиң татыбайт. Малың барда мана дос, малың жокто кана дос? Жаның барда жана дос, жаның жокто кана дос? Малың барда хайыр кыл, акыреттин жайын кыл. Жайыңды кыл да жайлап ал, жан озуру кайда бар, жаннат деген жайда бар. Баш жастыктан тайганда бар оокатың татыбайт, тил күрмөөдөн өткөндө тирилигиң татыбайт. Нур чырайың кубулуп, карай көзүң жумулуп, камчы темген бандабыз, шу кара жер астында каратко биздин келлебиз. Саждага тийген бул башың шейин куурап ак катат, шахадат эткен бул оозуң шарбан ичип шул жатат. Бул дүнүйө аманат, пайгамбар өткөн ким калат? Чарчы дүнүйө аманат, чоруялар өткөн ким калат? Жарык дүнүйө аманат, жакшылар өткөн ким калат? Жыйган дүнүйөң аманат, жиндер өлөт, ким калат? Топтогон дүнүйөң аманат, тоолар кетет, ким калат? Аттаң дүнүйө аманат, ай менен күн өтөт, ким калат? Этеги жок, жеңи жок ак желек тонду киебиз, куйругу жок, жалы жок жыгачтан атка минебиз. Тартайын десең тизгин жок, айтайын десең тилиң жок, чыкаларга тешик жок, чыгайын десең эшик жок, эркелерге энең жок, аркаларга атаң жок, караңгы көргө киребиз. Жайга койгон адамдар алты кадам ала элек, жети кадам жүре элек, Миңкар Накир келет дейт, келгенден собал берет дейт. Собалын берген бандасы буракты минип пир жетет. Собалын бербесең, күрсүсү менен урат дейт, арсысы менен жыят дейт. Чымындай жаның кыят дейт, чымындай жаның чыркырап, будайдай жаның буркурап, бейнамаз саңа аз болот, бетиң күйсө саз болот. Жаннаты карап баш кансаң, фаришталар тарткылайт, пейиштен чык деп чапкылайт. Алла деңдер бу жайда, Алла десең бу жайда, Алла Таала жан эгем азап отун өчүрөт, аттай күнөн кечирет. Тооба деңдер бу жайда, тооба десең бу жайда, Алла Таала жан эгем тозок отун өчүрөт, тоодой күнөн кечирет. Шүгүрлөрдү айтың бу жайда, шүкүр айтсаң бу жайда, Алла Таала жан эгем күйгөн отту өчүрөт, кумдай күнөн кечирет. Хаммабызды Кудай кечирген эмес. Аллаху акбар.